Саламатсыздарбы! Каналыма кош келдиңиздер. Каналымдын өсүп өнүгүшүнө өз салымыңызды кошуп, катталып, жакты белгисин басып, комментарий калтырып коюңуздар. Кыргыздын бир мекенчил кызын колдоп коесуздар деп үмүт кылам. Бул сиздер үчүн оңой эле, а мен үчүн чексиз кубаныч. Бүгүн сиздер менен тааныштырчу таланттуу кыз Нуржан Куланак. Ал Нарын районунун Куланак айылында 1986-жылы 1-ноябрда туулган. Үй бүлөдө беш бир туугандын экинчиси. Билими башталгыч класстардын мугалими. Анда эмесе, Нуржан Куланактын калеминен жаралган ыр саптар сиздердин назарыңыздарда. Ата журтум, туулган жерим сагындым. О, туулган жер, турпагыңдан кагылдым. Нечендеген адамдардын бириндей көр дүйнөнүн түйшүгүнө кабылдым. Көп күндөрдүн өткөнүнө кайгырдым. Көзгө толоор иш кылбапмын, айбыктым. Балалык кез жылдарына балкыткан, бапыраган ата журтту сагындым. Мезгилдин чоң шары менен агылдым. Көрүнбөгөн көр оокатка багындым. Айран кымыз толуп турган береке, арча жыттуу айылымды сагындым. Азыркы күндөр терезени карайбыз, телмиребиз. Таза аба аз, тарыды кең дүйнөбүз. Сыналгыдан жаңылык күндө күтүп олтурабыз, тыгылып баары үйдөбүз. Аалам бүтүн кайгыга чөккөн убак, күндөр шашат алдыга улам чубап, убактылуу иш токтоп калгандыктан кайран элим калышты жардам сурап. Акыйкатсыз башчыдан жолдуу элим, ар заманда мусапыр шордуу элим, түйшүк издеп чет жерге келип алып, өз жерине көзүң төрт болду элим. Жараткандан жакшылык сураар элем, жакшы иштерден мунара курсак экен, бар кайгыңа туруштук берер болсом, бүт мунуңа бир каршы турар элем. Автор Нуржан Куланак. Эл көбүнөн эргүү жок орус жери. Арыласың илдеттен качан эми, күтүп жатат санаасын санга бөлүп, эсен келсин кызым деп апам мени. Сансыз ойду ойлосо да сыр бербес, санааларын айтып элге үндөбөс. Санар коодон жан дүйнөсү эзилип, атам күтөт жолун карап телмирип. Бата менен жашап келген кыргызым, тилек тилеп күтүп жатат уул кызын, кулач жайып жол кароодон тажабай, Ала Тообуз күтүп турат кыргызын. Эл көбүнөн эргүү жок орус жери, кутуласың илдеттен качан эми, сен сезбесең чоочундун муңун, зарын, өз мекени күтүүдө уулдарын. Автор Нуржан Куланак. Мына айылдын чаң топо ичке жолу, балалыктын башталган кербен кошу, таттуу кыял күндөрдү эске салып, көзгө жылуу учурар өмүр бою. Ал мезгилде көчөдө эле ойночубуз, ата канат эч нерсе болбочубуз, бат эстеген азыркы бөбөктөрдөн чындыгында биз кыйла соо болчубуз. Сүртүп алып мурунду жеңибизге, чүчкүргөндү ак чүч деп койчубуз. Үйгө конок чакырып калганда эле чит курсактар момпого тойчубуз. Кошунанын үйүнө кенен кирмей, нанын үзүп четинен бурдап жемей, болгон эмес андагы коңшулар да баланчанын баласы экен демей. Майрам күнү үйлөргө киргениңде дастарконго эки түр салат койчу, пейили таза замандын кишилери салаттарды тамшантып жешет болчу. Аганыкын иниси кийип алчу, баары тегиз мектепте билим алчу, эсил кайран СССРдин бөбөктөрү эне атанын какшатпай тилин алчу. Эне келер самоорго чайын асчу, эх, бир сонун даамдуу нанын жапчу. Чоң энелер балпайып төрдө олтуруп, божурашып бир жакшы жомок айтчу. Жөп-жөнөкөй кийинип адамдары бейпилдикте турчу эле. Заман дагы болуп өткөн болумуш жомок сымал, келип кетти ал мезгил конок сымал. Укуругу бул күндүн алга чамдайт, текеберлик закымдап элди жандайт. Ата канат андагы СССРчи деп чоң аталар үшкүрүп башын чайкайт. Азыр күндүн өнүксө мыктылыгы, таза абанын келди го тарткылыгы, адамзатын өлүмгө тарта турган өкүм сүрдү оорунун таажылуусу. Жараткандын мээрими болсо экен деп, жер булгаган илдети кетсе экен деп, кере жуткан баягы таза абаны олтурабыз баарыбыз азыр эңсеп. Терезеден жол карап буулугабыз, таза абага зар болуп тунчугабыз. Баягыдай эл толуп көчөлөргө ээн эркин жүрсөк деп умтулабыз. Автор Нуржан Куланак.